Сузактан 6 сотик жер үй сатууда, достор. Өтө бир сонун вариант да. Акырына чейин көрүңүздөр, сиздерге бир баасы деле ыңгайлуу. Сиздерге тааныштырып өтөйүн. Ушул сырты жагы, анан киргенде ушундай машинаңыздарды койгонго место бар. Анан бул жакта кудук бар. Андан сырткары бул жакта биринчи подвалдан баштайлы. Подвалда шартын караңыздар. Полный бул жактары бетон менен болгон. Банка, санка, ушундай нерселерди сактаганга өтө сонун мүмкүнчүлүгү бар. Сиздерге ички жактарын көрсөтөйүн. Өзүңүздөр көргөндөй эле, бул сырты полный бышык кирпич менен урулган, бетондору жакшы бышык. Анан бул жакта болсо холл бар. Ушундай эле киребиз. Киргенибизде ушундай зал бар. Зал деле бир 6 же 7ге 4 ушундай. Өзүңүздөр көргөндөй эле, ичи ушундай эле кам кирпич менен урулган. Ушул жактан деле бир эшиги бар, айнеги бар. Андан сырткары болсо полный стяжка куюлган бул жактары. Ушул жерден эки комната кылып алса болот. Могу жерден бөлүнөт. Бул жагы 5, бул жагы дагы эле 5 болуп калат. Ошондо эки бөлмө. Бул бөлмөнү спальня кылып алсаңыздар болот. Мына санузели ушундай шартта. Негизи ушул жерге кичинекей бир кухня кылып алсаңыздар болот. Бул үйдү өзү жашайм деп туруп курган. Сыртында бир туалети бар. Анан заборлору мына ушундай. Мына аянтын көрүп атасыздар, э? Ушундай бош местосы бар. Негизи баардык документтери бар, кызыл китеби бар, мектеп жакын, жакында жаңы мектеп деле түшөт ушул жерде. Дареги болсо ушундай эле Сузак айыл өкмөтүнө караштуу, анан Ат Чабар айылы. Ушул сиздер көрүп турган Ат Чапар айылындагы мечит, Ош Бишкек трассасы. Мына бул жактан болсо түз Сузакка түшүлөт. Бул жол болсо ушундай эле түз, ушул жол менен барсаңыздар, ушул үйгө туш келесиздер. Негизгиси, бул жерде суу түшүрүлгөн. Ушул жерде мындай суу өткөн, таза суу. Анан свет бар. Ары жакта мечит дагы бар. Өтө сонун. Баасы болсо 4 200 000 сом деп айтылды. Машиналардын үстүнө деле акча кошуп берсеңиздер болот. Негизи өтө сонун шартта. Бул видеону болсо ушундай эле үй алам деп издеп жүргөн тааныштарга жөнөтүп коюңуздар. Мен болсо ээсинин номерин калтырам сиздерге. Сөзсүз телефон чалсаңыздар, сиздерге дагы да толук маалыматтар беришет.